Сотмун десем, ишенбейт, соттор башкача кийинчү эле го. Эй, айланайын, эй, кайсы сотто өчүң болсо, ошол соттон өчүң ал, менден албастан. Эми, туугандар, мен адилет сотмун, акыйкат сотмун да, ошону айтып коеюн. Азыр көпчүлүк адамдар сотторго ишенбей калды, туурабы? Сотторго ишенич жок, соттор туура эмес чечим чыгарат, соттор эч качан ак чечим чыгарган эмес деп, туурабы? Нааразы болгон эле эл да соткочу. Аны биз эмне үчүн туура эмес чечим чыгарганын таптык. Көрсө, силерден издеген жокпуз, өзүбүздөн издедик анычы. Көрсө, эмне үчүн кара чечим чыгат? Кийген кийимибизден экен. Соттор кандай кийинет, эже? Кара кийинет. И кара нерседен анан ак чечим чыгабы, эже? Ойлонуп көрсөңүз, туурабы? Баш кийими деле кара, үстүндөгү кийген кийими деле кара, адамдын ичи деле кара, сырты деле кара болбосо, анан ак чечим чыкмак беле, туурабы? Анан мен мына бүт кийимдеримди алмаштырып, мына аппак кийинип, адилет сот болоюн, акыйкат сот болоюн деп, мына аппак кийинип чыктым. Азыр мен силердин астыңыздарда бир сот процессин жүргүзөмүн. Ошону мына сиздердин көз алдыңыздарда өткөзөйүн деп чечтим да. Азыр бул жакта бир доогер менен жоопкер келген, ошолорду чакырсам, сиздер бир күбө болуп койсоңуздар, кандай дейсиздер? Так, киргизип койсоңор биякачы. Келиңиздер, урушпай талашпай келиңиздер. Азыр сот чечет бак. Жок, сот чечпейт. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Келиңер, сиз доогер. Арыздануучу. Сиз жоопкер. Жоопкер. Сиз баштаңыз. Так, мынау келесо. Жок, бул келесоо эмес, атын айтыңыз, сураныч. Атын айтыш керекпи? Мынау акыл келесо. А, болуптур, айта бер. Бишкек шаарынын так ортосунда жашап аткан бир жакшынакай центрдеги эки этаж үйүнү буздуруп, ордуна чоң килтейген особняк, чоң дом саламын деп айткан. Ошол домдун түбүнөн эки квартира, эки магазин берем деп айткан. Алдап кеткенине 3 жыл болду, же домдон кабар жок, же үйүмөн кабар жок, талаада жүрөм. Мейли, аны түшүндүм. Эми мындай кылабыз: мына адилет таразасы, акыйкат таразасы, мен буга колум тийгизбеймин. Ушуга далилиңер болсо, таштагыла, далил менен сүйлөгүлө. Далил керек. Далил барбы? Мен ар дайым далил менен сүйлөп келгенмин. Мен эч кимдин башын оорутканды жаман көрөм. Мен далил менен сүйлөйм, далил менен сүйлөйм. Мына. Токтосоң. Чындык бул тарапта кичине ооду. Андай эмес. Биз экөөбүз нормально сүйлөшүп, договор кылып кеткенбиз. Мен мына бизнесимди жүргүзүп алып, анан кийин баарыңарга үйдү салып, магазинди куруп берем деп айткам, туурабы? Ошол бизнести өздөшүрүп кетип атканда, бизнестен банкрот болуп калып, ошол банкроттун айынан Россияга кетип калбадымбы? Жок. Анан ошону келип кутулам десем, сен өзүңчө эле чыгылып атпайсың мындан. Жок, кое турсаңыз, мындай да, эме, далил менен сүйлөгүлө, сураныч, жөн эле кыйкыра бербестен. Далилби? Далил менен сүйлөңүз. Мына далил. Далил барбы? Ана, акыйкат таразасы тең болуп калды. Бул мени алдаган эмес да. 18 кошунам алдаган. Бар жогун үйүн буздурган. Бар жогу талаада жүрөт. 18 үй, элестет, аялы менен, 36 бала чакасы менен, 70-80ден ашык адам көчөдө жүрөт. Ошо далил менен сүйлөң, далил менен. Мен далил менен сүйлөп келгем, далил менен сүйлөй берем мындан кийин дагы, мына. Ана. Кошуналарың баары ыраазы болуп, келишим түзүп атпайбы? Кошуналарың менен мен сүйлөшүп келдим, баары ыраазы, кол коюп беришти. Жок. Сен өзүңчө эле чырылып атасың бул жерге келип алып. Жөн эле кыйкырбастан, сөздү көбөйтпөстөн, сураныч, далилиңер барбы? Далил, мына далил. Ана. Жаман күйгүздүң де. Далил элеби? Мына далил. Ана, ана, чындык бияка ооду, мына. Далил элеби? Мына далил. О, мына. Мына далил. О, мына чындык бул тарапта экен, мына. Акыйкат бул тарапта экен, мына. Ушунун баарын ушул жерге таштагандан көрө үй салып бербейсиңби мага? Чырылдабай турбайт белең. Кандай адамсың сен, э? Далил менен сүйлөгүлө. Мына далил. Ана, дагы. Жок башка. Башка конверт жок, конверт дейм да. Далил калбады башка. Башка далил жокпу? Жок. Ушул элеби далил? Ой, кудай тобо кылдым, ушул эле да, башка жок, болгонун бердик. Анда мындай кылабыз, урматтуу доогер менен жоопкер. Далилиңер тең болуп калды экөөңөрдүн. Ошондуктан мен сотту дагы 2 айга жылдырам. Ошентсе болобу, жылдырса болобу? Болот. 2 айдын ичинде силер дагы далил чогултуп келгиле. Дагы? Болду, мен түшүндүм. Анда мындай кылайын. Эки чегим бар шаардын четинде. Ошол эки чекти сатам дагы, далил топтоп келип, мунуну түбүнө мен жетем. О, молодец. Мен алган баягы үйлөрдү буздуруп же болбосо сатып болсо дагы, мен сенин түбүңө жетем, кара. О, молодец. Мен кудамын үйүн сатып болсо дагы, сенин түбүңө жетем. Ама эркек экенсиң, ама молодец, молодец. Мен машинамды сатып болсо дагы чогултуп келем мен Жо, сага, эме, кара. кредит алсаң жакшы болот эле. Кредити жок. Эме кыл. Мен досторумдун үйүн залогко коюп болсо дагы, түбүңө мен жетем. Көрөбүз ким ким түбүнө жеткен, бас. Мен сенин түбүңө Молодец. Мен сага көрсөтөм, кара. Акчам калбай калса, аялымдын алтын тишин сууруп сатып болсо. Ама, ушу бала кыйын экен. Мына, урматтуу туугандар, көрдүңөр, мен эч кандай колум тийгизген жокмун. Мына ошон үчүн ак перчатка кийип алганмын. Колум менен кармасам, отпечатка түшүп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн азыр мен мындай кыламын: бул далилдерди аламын, колума аламын, мына алып, муну үйгө алып барып эсептешим керек, кимдин далили туура, кимдин далили көп, туурабы, урматтуу туугандар? Иә, сот өзүнө алып алды ушул акчанын баардыгын. Урматтуу туугандар, далил менен сүйлөгүлө.